Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында, центрде жайгашкан Нурзаман курулуш компаниясы курган Нурзаман Резиденс аталышындагы жаңы домдон сатыла турган квартира табып койдум. Жакшы жери, үчүнчү этажда жайгашкан. Ориентирди сиздер мына бул глобуска алсаңыздар болот. Байкаңыздар, бул глобусту баары эле билет. Так, ошонун жанында эле, Аскар Шакиров көчөсүнүн жээгинде болуп калат Нурзаман Резиденс аталышындагы дом. Мына, байкаңыздар, Аскар Шакиров көчөсүнүн бою. Квартирабыз үчүнчү этажда. Достор, квартирага ушинтип сүйлөп атып келип калдым. Мына, эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Үч бөлмө, үчүнчү этаж, 88 квадрат метр. Байкаңыздар, бул жак кухня, зал, детский, оң жакта спальный, мына жак санузел. Үч бөлмө, үчүнчү этаж, 88 квадрат метр, ремонтко берилген. Бул конок бөлмө, полу сквозной, күн тиет, байкаңыздар, кенен, сонун экен. Эми экинчи бөлмөгө кирели. Бул жак родительский спальный деп коебуз, а жок, детский спальный. Мына, кондердун местолору бар. Мына, областной больница тарап болуп калат мына жак. Жакшы, эми жүрүңүздөр, детский комнатадан чыгайлы. Бул жак взрослый спальный. Ата энелер эс алат, ата энелер уктайт. Көрдүңүздөрбү, родительский спальныйдан отдельно санузели болду. Менимче, өзүңүздөр деле түшүндүңүздөр айтпасам деле. А бул квартиранын өзүнүн санузели, байкаңыздар, санузел, санузел. Прихожкалары дагы кенен, каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер, кысылмай жок. Кухняга өтөйлү. Жеңелерибиздин офиси деп тамашалашып коем жеңелерибиз менен. Кухня ушундай чоң экен, газ бар, баары жайында. Көрдүңүздөрбү, 88 квадрат метр, ар бир квадрат метр 1250 доллардан бааланды. И кеми бар, түшүрүп берет. Сиздер деле соодалашып ишти кыласыздар.